Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Базар ааламы каналынын катталуучулары. Ой, экрандагы 11 баш козу кочкорлор сатылат, достор. Бүгүн 18 март 2026 жыл. Чүй облусу, Аламүдүн районуна караштуу Карл Маркс айылындабыз, достор. Ой, экрандагы 11 баш козу кочкор жана бычмалар сатылат. Сиздерге толук маалымат берип өтөм. Лайкты басып колдоп туруңуздар, достор. Ассалому алейкум! Алейкум. Кандайсыз? Келиңиз, жакшысызбы? Жакшысызбы? Так, бул козу кочкорлорду сатыкка чыгардыңыз. Кочкорлор сатыкка чыгардык. Жакшы. Так, 11 баш бул жерде? 11 баш. Бүт баары кочкорбу? Анын ичинде бир 5 баш кучмасы бар. Арасында 5 баш бычмалары да бар экен, достор. Мынакей. Караңыздар. Жакшы, бул эми качантан бери турат жемде? 4 айдан бери жемде турат. 4 айдан бери жемде турат, а? Мына. Так, булардын эми примерно живой вес, тирүү салмагы канча чыгып калат? 50дөн 60ка чейин чыгат го дейм. 50дөн 60ка чейин, а? Жакшы, жеп ичиши таза. Жеп ичиши таза. Мына. Азыр бирок баягы жүрүп атат, бул бирок жакшы экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Мындай болгон козу кочкорлор. Мына. Жакшы. Так, булардын баасы канчадан эми? Канчадан сурайсыз? Баасыны эми 27ден деп сурайбыз. 27 миң сомдон, а? Кеми барбы, Кеми жокпу? бар. Сүйлөшөбүз. Кеми болот дейт, достор, сүйлөшөбүз дейт. А варианттарчы, вариант? Варианттар жок. Наличный. Только акчага. Акчага. Алмашуу жолдору жок. Жок. Мынакей, достор. 27ден. Так, булар эми бөлүнүп сатылабы? Арасынан бирди экини алып соёюн или бешөөнү алып дегендей. Жок, круг, только круг. Розница жок дегендей. Баары круг. Бир сатылат. Бир сатылат. Жакшы, мына. Баары бир сатылат дейт. Достор, номерди экранда жазып калтырам. Толук маалыматты алып, соода кылсаңыздар болот, достор. Видеону аяктайбыз. Лайкты басып, ким козу кочкор издеп атса, ошолор менен бөлүшүп кетиңиздер. Мынакей.